Помидорду экиге бөлүп, долька долька кылып, где-то бир сегиз кусокко кесип аласыздар. Экстра сырды дагы сегиз кусокко кесип алабыз. Куриный филени мондой кыйгачтатып, сегиз бөлүккө, не до конца кылып кесип алабыз. 8-9 кусокко кесилсе болот, көлөмүнө жараша. Паприка, соль, майонез, чеснок кошуп, мариновка кылып, анан мондой чередовать этип, помидор, сыр, помидор, сыр кылып коюп, духовкага салып бышырып алсаңыздар болот. Үстүнө бир кашык суу май кошуп койсоңуздар болот. Анан өзүңүздөр каалагандай кылып, мондой кылып, красивый кылып кооздоп алсаңыздар болот.